Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жалпы эле биздин Аалам Кабар баракчабыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге Ноокат шаарынан кайрадан эле жагымдуу салам айтабыз. Бүгүн 2023 жылдын 28-июнь күнү болуп калды, аптанын үчүнчү күнү, шаршемби күнү. Бүгүнкү ислам дининдеги болгон эң ыйык майрам, бул Курбан айт майрамы кирип келип калды. Баарыңыздардын майрамыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Ар дайым мына ушундай жакшы күндөрдүн үстүндө жүрүүгө Аллах Таалам насип кылсын. Бүгүн өтө чоң майрам, майрамды жакшы деңгээлде өткөрүңүздөр. Ар бириңиздердин жүрөктөрүңүздөргө бакубат ыйман, анан дагы ислам динибизге күч кубат берсин деп ниет кылып калабыз. Баарыңыздардын бүгүнкү ушул кирип келген Курбан айт майрамыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктап коюуну туура көрдүк. Эми болсо мен сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы курс бааларын көрсөтөйүн. Бүгүн Ноокатта бир эле банктардан Доскредо банк иштейт. Бул жерде сатып алуу доллар 87 сом экен, евро 95 сом 30 тыйын, рубль болсо 1 сом 10 тыйын экен. 1000 рублиңиздер 1010 сом болуп турган кези. Акча алмаштыруучу жерлер, туугандар, бүгүн негизи, тилекке каршы, көпчүлүк жер иштебей атат. Бул жерде болсо бул жак иштебей атыптыр, туугандар. Негизи бүгүн обменниктер дагы көп иштебейт, туура түшүнөсүздөр. Постоянно ушул жерде иштейсиңби же анда экинчидеби? Обменниктерде доллар 87 сом 30 тыйын экен, рубль болсо 1 сом болуп калыптыр бул жакта. Эми бүгүн көпчүлүк банктар иштебейт, анан дагы эми рубль маанай түшүрбөйбүз, буюрса эртең дагы кайрадан көтөрүлүп калат деген жакшы ниетте болойлу. Туугандар, биз сиздердин ар дайым кызматыңыздарда болобуз, андыктан ар дайым биз менен бирге болуп туруңуздар. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар, эң башкысы ошол бизге аябай чоң колдоо болот.